Аудиокитеп. Аңгеме. Дагы бир жол. Автор Мезгил Исатов. Унутулган эскерүүлөр. Белгисиз кадамдарың кайда баратат? Бишкектин кең көчөлөрү. Жолдорумду жумуктотуп, бир топ жолду жөө бастым. Жол этектеген тал теректер менен чогуу. Араладым. Аралаштым. Кыштын аппак карынын ордуна майда-майда жамгыр төктү. Тал теректердин жылаңач денелери суу болду. Алар үшүгөнүн же жылыганын түшүнбөй калышты. Мен сыяктуу. Кээде табигат деле адашабы? Билбейм. Бирок мен үшүдүм. Денем үшүдү. Өзүм үмүттөн үшүгөн жокмун. Дагы эле күтө берем. Тал теректер жазды күткөндөй. Үйгө шашып келаттым. Өмүрдүн суугунан да, же кыштын ызгаарынан да калдырай боп-бош келдим. Сүйүүсүз, сезимсиз денем келди. Жылуулук ичинде болбосо, үйдүн жылуулугу эч нерсе эмес экен. Жаагымды эки колум менен таянып уктайын дегем. Бирок ойлорум ошол эле бойдон ойгоо. Бул уктоо эмес, уктоо учмактыр. Баягы сөздөр кайра жазылды. Дагы убада бердим дептериме. Уялдым. Ишке ашпаган коро сөздөрдөн уялдым. Жаз топурактан башталды. Аны таманым сезди. Жылаңайлак бастым. Жаз болуп жаз жыттандым. Чөп жыттандым. Былтыркы чөптөрдүн өлүү денелери. Таманымдан кытыгылайт. Өлүмдөн өмүр уланат. Жап-жашыл жалаң чөптөр жабырап калыптыр. Топурак болууга, уланууга көңүлүмдө күн жылытты. Күн нурлары суунун үстүнө конуп алышыптыр. Жымыңдашат. Айлуу түндөгү ак жылдыздар сыяктуу. Кармалышпайт. Келатып, ушул жазда сөзсүз сөзүмө турам деп ойлодум. Баягы сөздү, баягы убаданы кайталадым. Бат эле жанымдан жаз өтүп баратты. Күн үшүп, күз көбүлдү. Алдымда жалбырактар төшөлүп жатты. Ошондо кеч күздүн сары жалбырактарын эмес, кусалыкты кечип бараткам. Көз шамалынын сапырчу көп нерселери бар. Адамды ажарлаган кусалыгы, арзулуу карашы, мезгилдин кезектеги бариктери, дагы көп нерселер. Коңур кечте ай сапарындай сагынычым менен сыртка чыктым. Өзгөрөм дедим. Башкадан болом. Мен эмес, дейм. Мен эмес болуп барат дүйнөм. Кайталайм, мен эмести. Көпкө кайталайм. Сөзүмө турам. Эми баарын башкача баштайм дедим да, кайрадан узактардан келген баракты ачып, кайрадан узактагы сени эстедим. Дагы бир жолу.